Менден улуу байкем бар болчу, Улан деген. Кичинекей кезинде ошо чарчап калгандан ошо өмүрү узун болсун, өмүрү бек болсун деп Өмүрбек деп койгон чоң атабыз. Андан кийинки инибиз дагы ошо кичинекей кезинде эметип калган. Бирок баягы Алланын каалоосу да деп ойлойм да. Мындай эми айтып аткансың, мына психологиялык терминдер менен мындай бир груз сыяктуудай болбойбу, менин атым ошончо Өмүрбек экен? Жок, тескерисинче. Балким, айтат го, ар бир адамды атын жакшылап койгула деп пайгамбарыбыз да айткан экен. Себеби дегенде ар бир мени Өмүрбек деп чакырган сайын ошончо жолу дуба кылат экен да, өмүрү бек болсун, өмүрүң бек бол, каяктасың депчи. Ушул сыяктуу. Анан кийин баягы маанисиз бир, эч бир маанисиз деп эле айтса болот го дейм, маанисиз эле, баягы жөн эле жакшы, красивый аттан көрөк өмүрү бек, маңызы менен өмүрү бек болсун деген.